Эсерни эл артисте, кыргыз эл сүрөтчүсү Сүймөнкул Чокморовтун көзү өткөнүнө 27 жыл болду. Эгер көзү тирүү болгондо, улуу сүрөтчү быйыл 80 жашка чыкмак. Анын ысымын алып жүргөн учурда мектеп, көчө, айыл, сүрөт окуу жайы бар. Ошондой эле улуттук валюта болгон сомго дагы сүрөтү түшүрүлүп, Бишкектин көчөлөрүнүн биринде анын эстелиги дагы тургузулган. Улуу таланттын 80 жылдык мааракесине карата улуттук филармонияда иш-чара болуп өтүп, ага президент Сооронбай Жээнбеков, таланттын туугандары жана маданият кино ишмерлери катышты. Иш-чарада белгилүү актердун өмүр таржымалы театрлаштырылып көрсөтүлдү. Бала чагынан баштап сүрөтчүлүк өнөрү киного кандайча тартылып калганы сактылаштырылган. Сүймөнкул Чокморов 1939 жылы Чүй областында төрөлгөн. Кичинесинде катуу ооруп калып, аны спорт менен машыгып жеңген. Волейбол ойноп сүрөтчүлүктү да таштаган эмес, ал эми кино дүйнөсүнө кокустан келип калган. Сүймөнкул, есть одно условие. Завтра утром 9 часов жду в Киргизфильме. Знаешь, так где Киргизфильм? Договорились, 9 часов, 9 часов. Мотор? Есть мотор. Камера? Начали! Чокморов манасчы Саякбай Каралаевдин сүрөтүн тартам деп белгилүү режиссер Болот Шамшиевке өзү келип кезиккен. Бирок Шамшиев аны актер катары көрүп, тасмага тартылууга көндүргөнүн айтат. Бактылуунун ролуна соответствующий артист керек эле. Бирок баягы профессионалдын артисттери, баягы биздин театрда, же оперный театр, же башка театрда баягы ылайыктуу жок болгон. Кокустан биз ким менен жолуктук? Ким Сүймөнкул менен. Сүймөнкулду жолукканда мен айттым, эртең киностудияга келбейсиң, биз фотобюро кылалык десе, жок, жок, мен барбайм, мен киного түшпөйм. Бирок себебин эмне үчүн анын мага айткан жок. Сүймөнкул Чокморов киного 1968 жылы келген. Биринчи жолу Караш Караш окуясы тасмасында башкы каарман Бактыгулдун ролун жараткан. Жамал Сейдакматова Чокморов ага чейин киного тартылып көрбөгөндүгүнө карабастан ролду такшалган актерлордун деңгээлинде жогору ойногон деп эскерет. Анын биринчи киносу Караш Караш окуясы. Ошондо эле бирге түшкөнбүз экөөбүз. Мен аялы болуп, ал жолдошум болуп, 5 киного түштүм. Мен экөөбүз көп фестивалдарга бардык. Бир Балтикага, Закавказияга, Кыргызстанда болгон Москвага, партнер болгондон кийин дайыма чогуу жүрүп калдык. Фестивалдарга барганда, фестивалдардын чоң жылдыз кыз, жылдыздары, кыздар бар тең Сүймешка деп аркасынан чуркап алышчу. Күлүп коюп басып кетчү. Өзүнүн кийгени мындай шүртүк, бул жеринде жакасы бар. Ошондой окуубуз. Сүрөтчү да. Ушундай коюп-коюп жакшынакай жүрчү. Мен ойлойм, балким тирүү болсо Манасты ойлотуп эле. Кыргыз киносунун кереметин, кыргыз сүрөттүн өнөрүнүн ийгиликтерин Сүймөнкул Чокморовдун тагдырынан бөлүп карууга болбойт дейт президент Сооронбай Жээнбеков. Өлкө башчы актер тартылган тасмаларында мыкты образ гана жаратпастан, элибиздин чыныгы улуттук жүзүн, мүнөзүн, айкөлдүгүн жана каармандыгын көрсөткөнүн белгиледи. Сүймөнкул агабыз залкар талант гана эмес, айбири бийик адамгерчилиги терек инсан, мекенчил адам, чыныгы кыргыз уулунун символу. Улуттук намыстын бийик үлгүсү болуп калды. Анын адамдык бийик касиеттери урпактарга үлгү болуп, көрпенделикке азгырылбай, турмушта бийик абийир менен жашоого үйрөтөт. Кыргыз эли, кыргыз жери дагы ушундай талантты ажыратат деп үмүт кылабыз. Бүгүн эскерүүбүз залкар инсандын көп кырдуу талантына болгон сый урматыбыз гана эмес, улуу инсандын улуу рухуна, бийик намысына, терең абийирине болгон таазимибиз. Иш-чарага Сүймөнкул Чокморовдун туугандары да келишкен. Алар актер өтө тамашакөй болгонун айтышат. Жеңелерин, агаларын, эл журтун баарын туурап эл күлдүрүп атчы. Мына ошол артисттик касиети ошондой эле залалчы этилген экен бала чагындан беле. Мына жүрүп отуруп кийин мындай элге таанымал, элдин сыйбыгы болгон жигит болуп чыкты. Сүймөнкул Чокморов 53 жашында көпкө созулган оорудан улам дүйнөдөн кайткан. Ал 800 ашык сүрөттүн автору. Саякбай Манасчынын 4 портретин тарткан. Ал эми жараткан 27 полотнасы дүйнөнүн аттактуу музейлеринде сакталып турат. Рахат Жаныбекова, Ирлан Кемилбеков, НТС.